Эзелтин кыргызда айтылгандай, жер жарылып, чөп чыкты, желин жарылып, сүт чыкты. Улуттук телерадио берүү корпорациясында үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган шоу «Түгөйлөр таймашынын» чейрек финалдык жарыштары башталды. Саламатсыздарбы? Арыбаңыздар, кымбаттуу биздин таймашыбызды, «Түгөйлөр таймашын» күтүп көргөн сүйүктүү көрүүчүлөрүбүз! Кайрадан Санжар айтмакчы, жаркыраган жаз келип, сиздердин астыңыздарга мыкты таймаштарыбыз менен чейрек финалга келип отурабыз. Ардактуу, сүйүктүү телекөрүүчүлөр, сиздерге дагы бир ирет эске салып өтөлү: сыналгыга жакыныраак отуруңуздар, анткени бул күнгө чейин тандоо турунда жеңүүчү аталган мыкты түгөйлөр бүгүн бир сахнада чыкмакчы. Кыргызстандын төрт бурчунан келген үй бүлөлөр жана жылдыздуу түгөйлөр чогуу ат салышып, баш байгебиз, бир бөлмөлүү батир кимге тие турганын чогуу байкамакчыбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели, биздин башкы демөөрчүбүз болгон Дөөлөт курулуштун бир бөлмөлүү батирин сиздер үчүн ойнотмокчубуз. Анда эмесе, бүгүнкү биринчи чейрек финалыбыздын катышуучулары менен сиздерди тааныштырабыз. Сахна артында бири бирин «Азаматсың, бүгүн биз утабыз» деп колдоп аткан алгачкы түгөй, чейрек финалыбыздын алгачкы катышуучуларын тосуп алыңыздар: Сүймөнкул жана Мадина. Ай, баракелде, ассалому алейкум! Кош келдиңер, саламатсыңар. Эми буга чейинки жарышта өзүңүздөр байкагансыздар, бул түгөй укмуштай жарыш көргөзгөн, өзгөчө Мадина тыңгыз болгонун бизге даана даана далилдеген. Бул бүгүнкү жарышка дагы кандай даярдыктар менен келдиңиздер? Даярдык жакшы, келдик. Аяшка эмне деген дем күчтөрдү берди сизге сахна артында турганда? Жакшы аракет кылып утайлы деди. Адамды уят кылбай деп, Ооба. Так жүрүп. Деги эле буга чейинки жарышта жеңүүчү аталгандан кийин калган атаандаштарыңыздарды көрүп аттыңыздар, байкап аттыңыздарбы жана боксто мушкерлер даярданат го, ошондой сымал? Жок, антип деле караган жокпуз. Кенен жаттык, эс алып, бүгүнкүгө даярдык көп деле көрбөй деп коюңуз. Силер буга чейинки биздин таймаштарга катыштыңар, тандоо турунан өттүңөр. Анан силерди биздин эфирден көрүп, мындай жылдыз болуп калдыңар дегендер болдубу? Жок, болбойт. О, силер деген Тааныш достор эле айтып атат азыр. Тааныш достор көрдүк деп, э? Ооба. Ал эми сиздерге бир эле кеңешибиз бар: жеңишке жеткиле, үйдү уткула, ошондо элдин баары таанып, эй, бул жанагы түгөйлөрдөгү үйгө утуп алгандар деп айтат. Анда эмесе сиздерге ийгилик, төрдөн орун алып бериңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин кийинки чейрек финалыбыздын катышуучулары Кайрат жана Жаңылдын үй бүлөсү. Кол чаап тосуп алалы. Кайрат, Жаңыл. Кайрат мырза, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, кош келдиңер. Ортого келип бериңиздер. Кандай келип алдыңар? Жакшы. Башында жарыш, тандоо турунда дагы толкунданып аттыңар эле, бүгүн байкасак андан көбүрөөк толкунданып. Бүгүн эмне күтөт деп ойлоп атасыздар сиздерди? Албетте, жеңиш. Жеңиш күтөт, э? Буга чейин бир ыкмаларды сүйлөшүп, сахна артында атаандаштарды бир көз багып байкап койдуңуздарбы? Байкадык. Байкадык. Мына эфирлерди карап, булар менен чыксак, буларды утабыз, булар жөн эле уткудайбыз дегенди болду? Жок, андай деле Жок, эмес. андай деле болгон жок. Буйруганда эле турабыз. Жакшы. Баары эле аябай толкунданып атышат, келиңиздер, төрдөн орун алып бериңиздер. Кол чабуулар. Сүйүктүү туугандар, мына ушул эки түгөйдүн атаандашы, жылдыздуу үй бүлө, радио диджей, алып баруучу, автор жана мыкты үй бүлөнүн мыкты бир кожоюн менен кожойкеси келатат. Тосолуңуздар, Улук Сапаров жана сүйүктүүсү Канышай. Кандайсыңар? Ушундай чыгыш керек деп айткансыңар, э? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кош келдиңер. Ушундай чыккыла деп айтканбыз. Кош келдик. Өзү эле кинодогудай чыгып келдиңиздер. Ооба. Сонун кийинип Аракет келипсиздер. кылдык эми. Силерди көрүп үйлүп алып атпайлыбы? Вай, рахмат, рахмат. Өзүңүздөр кандайсыздар? Жакшыбы? Жакшы, Кудайга Эмне шүгүр. кеп, бүгүнкү даярдыкка кандай болду? Даярданганда эми укмуш деле даярданган жокпуз. Келгенде эле мен биздин атаандаштарыбыз менен, байкелер менен учурашканда колдорун кармаганда, кулакчаларын колдорун кармагандай болуп, кичине дух түшүп калды, ачыгын айтканда. Эми кесиптештер албетте эле микрофондон оор нерсе көтөрбөй атса, калган колдордун баары улакчыларды тыңдап атты. Алып баруучулардын арасында бир эле Урматтын колу да улакчыныкындай болуш мүмкүн, байкадыңыз, э? Машыгып турат анткени Урмат. Ооба. Бирок бүгүн деген чейрек финалга келдик. Оюндарыбыз да мурдагыдан кичине татаалыраак болот, кичине кыйыныраак болот. Даярдык кандай? Даярдык эми буюрса көрөбүз алдыда. Эч нерсе айта албайбыз алдын ала. Анда эмесе сиздерге ийгилик каалайбыз. Төрдөн орун алып бериңиздер. Рахмат. Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес, ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метри сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон Дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз, жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Сүйүктүү күйөрмандар, биринчи оюн башталды. Оюндун шарттары жөп-жөнөкөй. Оюн шарттары менен түшүндүрөбүз. Биринчи оюн чейрек финал. Урматтуу көрүүчүлөр, атайын күч ченеген аппарат коюлган. Алып баруучулардын команда бергенден кийин же аялы, же күйөөсү, айырмасы жок, колуна чаба турган боксердук кол капты кийип, биринчи оң кол менен, экинчиси сол кол менен, үчүнчү баш менен күч ченей турган аппаратты чабат. Ар бир чапкан сайын алып баруучулар канча болгонун жазып турат. Баардык упайлардын топтому менен эң көп упай топтогон түгөйгө бир упай берилмекчи. Мастер класс урматтан. Мисалы үчүн төмөндөгүчө. Бул аппаратыбыз Джоуль менен көргөзөт. Мына 451, 452, 3, 4, 454. Ушуну мисалы үчүн жазабыз, андан соң сол кол, андан баш, жалпысынан суммасын чогуу санамакчыбыз. Жогорудагы чучугулак менен белгилүү болдук. Кайрат Жаңыл баштайт, Улук менен Канышай улантат, Сүймөнкул Мадина жыйынтыктайт. Анда эмесе Кайрат Жаңыл, келиңиздер жаныбызга. Кайрат мырза, баш менен сүзгөндө бир аз сизге кооптуу болот экен. Абайлаңыз, э. Сиздеге монтип мындай шпагатка туруп сүзсөңүз болот. Кана, сиз баштайсызбы же жубайыңызбы? Биз баштап берели. Өзүңүз баштап бересиз, э? Мына оң колуңузга. Сиз өзү спорттун кайсы түрү менен машыгып элеңиз? Биз машыктыңыз элеңиз же? Биз топ боюнча эле пока. Топ боюнча? Мындай чаап көргөнсүз да негизи. Жок. Мындай ударлар чаап көргөнсүз да. Ооба, чаап жүрөбүз. Эле Кайрат байке мындай чоңуштун экен майганыңызбы? Колго араң батты. Муну качан чаптыңыз акыркы жолу? Жакындарда 1-2 ай болуп калды. Өтүп бараттым да, көрүп калганда, маанайы жакшы болуп келип туруп, акчаны сала калып туруп. Биякта баары бекер. Бекер, э? Оюн да бекер, үй дагы бекер, кайра-кайра чаба бериңиздер. Болбосо катуу чаап коюш керек. Болду. Даярсыңарбы? Кана, күйөрмандар, бир дем күч берип койгочу, силерди бир уккубуз келет. Ай, азаматсыңар. Чейрек финал бара-бара оюндар дагы оорураак жана кызыктуураак болмокчу. Даярбызбы? Буюрса, даярбыз. Анда эмесе биздин аппаратыбызды нокаут кылгыча урсаңыз. Бул жерде мына убакыт ченеми жок. Сиз шашпай, мээлеп, жакшылап түздөп туруп чапсаңыз да болот. 3, 2, 1. Сиз болсо колдоп туруңуз. Мындай чап. Кайрат, оң кол. Урмат. Чала тийип калдык жеринде. Ошон үчүн айтпадым, мээлеп чапкыла, шашпай чапкыла. 278. 278 плюс сол кол. Сиздин сол кол окшойсуз, э? Сол колуңуз жакшыраак. Оң колу жакшы тийбей калды окшойт да просто. 390. Сол колуңуз 390, оң колуңуз 278. Эми баш. Баш менен чуркап келип сүзсөңүз да болот, секирип сүзсөңүз да болот, ордунан туруп сүзсөңүз болот. Өзүңүздүн тандооңузга жараша. Омей. 60, 74, 75. 75. Эми кезек жубайыңыз да. Жаңылайым. Эми сизге дем күч. Кайрат айткандай, үмүт сизде. Сизден көбүрөөк уруп кетет деп атасызбы? Көп урсун мейли. Жаңылайым, сиз негизи мындай уруп көрдүңүз беле буга чейин? Бир эки жолу эле. Бир эки Опыт бар, жолу? Э? Опыт бар, э? Жок, опыт деле Жана жок. Байкадыңызбы, жолдошуңуз кичине мындай туура эмес ченеп алып, азыраак упай болуп калды. Ошон үчүн жакшылап мээлеп алыңыз, убакыт бар. Үч, эки, бир. Бисмилла, оң кол кетти. 180, 187. 187, 187. Эми сол колуңузду байкайсыз, шашпай туруңуз, мээлеп алыңыз жакшылап, э. Бул үй бүлөнүкү экөөнүкү тең сол колу жакшы иштейт окшойт. Ты слабый, ты энергосберегающий. 207. 207. Жаңылайым, эми сизге кеңеш: могул жерде бала кезде сиз эң жаман көргөн бир курбуңуздун бетин элестетиңиз. Андай деле курбум жок эле. Мектептеги бар да эми, сөзсүз түрдө ошону элестетип туруп, анан сүзүңүз, макулбу? Ийгилик сизге, Жаңыл кана. Узакка чейин сиз болбоңуз, э. 50. 1187 джоуль. 1187 дагы жаман эмес. Кайрат байкем, бизге таарынгандай кетип калды. Таарынгандай эле. Мен силер менен ойнобойм. Жаман экенсиңер деп кетип калдыңыз го. Өзүмө таарынып атам. Жакшы элеби? Жакшы эле, жакшы эле. Анда эмесе Улук Сапаровдун үй бүлөсүн чакыралы. Улук, Канышай. Мынтип тамашалап суроо берип коеюнчу: силердин үйдө ким чоң муштум? Ошо чоң муштун башталсын, үйдө мени сабагандай жатсың. Анда Канышайдан баштайбыз, келиңиз. Анан кийин мен. Бул жакта 1187 упай бар. Азыр 1187-нин Канышай үчөөнүн өзү эле чогултуп коюп коеюн. Үч жолу 600дөн урсаңыз, 1800 болуп калат. 600дөн, 600дөн. Көптөн бери сабай элек болчумун да. Колду машыктырып алсаңыз да болот. Атамдын Жакты карап мынтип кайнатамдын ишке ашпай калган кыялы бар. Улук. Карап туруп. Улук, эгерде үйдө зомбулук болуп атса, баягы мондай ишарат бериңиз бизге, макулбу? Ар дайым WhatsApp, Инстаграмдан бизге. Даярсызбы, Каншай? Ийгилик! Оң кол менен баштайсызбы? Жок, сол. Оң кол. Оң кол. Жакыныраак Шашпай келип. туруңуз. Ордуңан эле, алыстан ордуңан эле. Кана, бизге жардам бересиз. Үч, Колду бош карма. эки, бир, кеттик! Улукту качан бери аңтара чабат деп эле мен коркуп атам. 200дөн аштык, жаман эмес. 219. 219. 219. Сол кол менен азыр кеттик. Жакыныраак турсаң, мындай жакыныраак тур, кичине нарыраак тур, нарыраак тур, нарыраак тур да. Анан колду бошураак кой бер. Шашпай. Бошураак. Жаңыл, молодец. Ойлонуп, мәссага. Аз. 223. 223. Биздин катышуучулардын сол колу күчтүүрөөк экен. Жаңылайым, сизге кыйын экен. Кайра жакыныраак тур да, алысыраак тур деген чоң айтат турбайбы? Жакыныраак тур, башында эле кыймылдат. Жок, мындай элесе. Үйрөтпө мага, дейсиңби? Жакыныраак, жеңил, алда жеңил, Канча, жакыныраак тур. Жок, бияка кирип кетпейин. Браво, браво! Так, жакшы. Мен түскөндө эле түссөң болмок да. Улуктан сурап калчу, мурдагы рекорддор. Мен акыркы жолу 2 жыл, 3 жыл болуп калды, тет магистральда бир ресторан жанынан урбай тээп көргөм, опкоман арканы көздөй кеткем. Ошондой башы кармай элекмин, бир жолу тээп көрөм деп. Ошондон кийин бул аппаратты көргөндө стресс болот. Ошондон кийин корком деңиз. Башым менен түшкөм артка. Бисмилла. Улук, үч, эки, азаматсыз, азаматсыз. Аркамдан өткөчү футболканы. Бул кулатса ала электер, биринчи чабейин дедиңиз окшойт, э? 421. 421. Улуктун колдоочулары, үч, эки, бир. Сол кол тийбей калды, жакшы эмечи. Сол кол жакшы тийбей калды. 294. Эми баш менен. Баш менен чуркап келип сүзсө, катуураак тиет негизи. Негизиби? Ай, азырынча баш менен да рекорд, кол менен да рекорд болот. 130. 1362. Кол чабуулар. 1362. Жаман эмес. Аябай жакшы, аябай жакшы. Таарынбай барып отургула бирок. Имонкул мырза менен Мадина айым келатат. Азыр эми кимиңиздер баштайсыздар? Мен баштайм. Келиңиз. Сиз баштайсыз. Сүймөнкул аке, кол капты тагалы, кадайлы сизге. Сизден сурайынчы, кайсы спорт менен алек болчу элеңиз сиз? Боксер белеңиз? Жок, спорт менен деле алмашпайм. Футбол ойноп турабыз. Футбол ойноп турасыз. Жеңебиз боксербу? Атайын аягына калтырып койдуңуз жеңебизди. Мен урганда урасың деп. Опыт барбы, мурда чаап көргөнсүз? Чаап көргөнбүз. 2-3 жыл болуп кетти. 3 жыл болуп кетти. Рекорд канча? 500дөн ашкан. 500дөн ашкан. Бирок бир дагы эркек мырзалардыкы жете элек, 500гө азыр. Сиздики жетип калса, дагы жакшы. Кала! 2, 1. Апей. Улук келен атыра жеткен жок. Жеткен жок. Улук катуу переживать этип кетип атам, толкундап. 300 369. 369. 369. Жакшылап, мындай. Шашпай, ченеп, ушундай кылып алып. Мессага. 327. 327. Эми башыңызда. Бир үчтүн баары башта. Охо! Баш менен рекорд кылдыңыз. 198. Сүймөнкул мырзанын башы мейли кубалда турбу. 198 жоул. Футбол ойноп атканда моундай топту сүзгөндө топ деле жарылып кетчүдөй. Майдын айым, эми келиңиз. Ишеничтин баары сизде. Азырынча жакшы кетип атасыздар. Жеңишке жетиш үчүн сиз көбүрөөктү урушуңуз керек. Сиздечи тажрыйба барбы? Чаап көрөсүз беле ушундай? Мурда чапканмын. Мурда чапкансыз. Канча чаптыңыз эле? Анда аз эле болуп калган. Сизге лайфхак азыр, адашымыш болуп туруп урматты басып койсоңуз деле болот. Туй адашып калган кечирип коюңуз деп. Кана? Кет оңгол. Не? 176. 176. Эми сол кол. Сол кол. Бирок шашып кетип атасыз, шашпаңыз. Жакыныраак туруп, жакыныраак туруп. 150, 160, 160 болду. Эми баш менен, Бизге окшогон бою кичинекейлер чуркап келип сүзүш керек да мындайда. 76. 76. Ай, жаман эмес, азаматсыз, азаматсыз. 1306. А кетпей туруңуз, кетпей туруңуз. Жыйынтык чыгарып коелу. Биринчи оюнубуздун жыйынтыгында 1362 упай менен Улук Сапаровдун үй бүлөсүнө 1 упай. Сиздерге рахмат. Чарчаган жокпузбу? Бир кол чаап коюңуздар гана. Үй бүлөлүк ынтымакты даңазалаган Түгөйлөр таймашы долбоорунун башкы демөөрчүсү Дөөлөт курулуш компаниясы. Эң мыкты компаниядан биз сиздерге Шопоков Эко Сити турак жайын сунуштайбыз. Түгөйлөр таймашынан уктук эле, Санжар реклама кылып атат деп барсаңыздар болот. Баштапкы пайызы жок, 15 жылга шашпай бөлүп төлөй бересиз. Ал эми үй 3 жылдын ичинде курулуп бүтөт. Айта турган нерсе, 15 жыл курулат окшойт деп коркуунун кажети жок. Келиңиздер, документтердин баарын көрүңүздөр дагы, өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө туура келген үйдү тандап жашаңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, экинчи оюнду баштаардын алдында турабыз. Мырзалар үчүн Супермен деген оюнду даярдап койдук. Анда эмесе назарыңыздарга Санжар көрсөтүп койсун, кандай ойнойбуз? Эми элдин баары ойлойт, булар элди эле кыйнап деп. Биз ар бир оюнду биринчи өзүбүз ойноп көрөбүз да. Санжар Супермен кетти азыр. Уят болбосок эле. Бисмилла. Кулап калсам, көрмөмүш болуп койгула. Ошентип 10дон 10 шарик. Азыр болсо оюндун шарты кандай болот? Биз оюнду мырзалар үчүн даярдаганбыз. Айымдар менен соодалашабыз дагы, андан кийин оюн башталмакчы. Ага чейин болсо, айымдар, жеңелер, келиңиздер. Келиңиздер. Келиңиздер, чукулараак келебиз. Жаңыл айымдан баштайлы кана. Кайрат мырзанын бою деги узун экен. Бул жерде көрдүңүздөр, мына реквизиттер тизилип турат. Секирип барып туруп, төш менен жарат. 60 секунд. Ар бир шарды 6 секундта жаратып атасызбы? Жок, сиз аралашпай туруңуз бул жакта. Сизди аялыңыз чын эле супермен деп ойлойт турбайбы? Менин күйөөм супермен. Сиз Сиз 60 десеңиз, биз сиз менен айтышпайбыз. 60 бойдунан. 60пу? 100 анда. 100 анда, мейли. 100 секунд. 100 секунд. Кандай? 80 секунд. 80 секунд. 90 секунд. Бара дедиңизби? Ары дагы сага да эмес, мага да эмес деп, э? Бул жерден мисалы үчүн сиздер мындай тоголок кылып айтып койгон, 80, 90, 100 депчи. Ошону деген мисалы үчүн 110 же болбосо 95, 93 деп да айтып койсоңор болот да. Эгер ошол так так келип калган болсо, анда упай силердики. Ошо дагы маанилүү. Ошондо караңыз, сиздин оюңуз боюнча ошондо, Жаңыл айым, 100 секунд. Жок, 70 кылып калчы, 75. Булар азыраак айтып ийиштү. Азыраак айтып коюшту. Көбүрөөк айтат го десеңиз, болбой калды. 75, 75 секунд. 75 секунд деген 1 мүнөт 15 секунд, 10дан ашар. Мен алдыгы өзүм бирөөнү чуркап келгенче эле 5 секунд өтүп кетти. Ишенесиз өзүңүздүн күйөөңүзгө? Макул. 75, Улук. Бизге 80 бойдон кала берсин. 80 калды. Сүймөнкул? 90 боюнча кала берсин. 90 боюнча кала берсин. Макул. Анда эмесе бизде азыр эң көп сан айткан биринчи баштайт. Мына Сүймөнкулдан баштайбыз, андан кийин Улук улантат, анан Кайрат жыйынтыктайт. Анан эгерде секирип туруп оң косунан кулап калса, келип акырын тургузганга жардам берип койсоңуздар болот. Макул, э? Сүйлөштүк. Сүйүктүү көрөрмандар, телекөрүүчүлөр, анда эмесе Супермен оюну даяр. Биз келинчектердин баарын, жеңелердин баарын ордуңузга отурабыз дагы, стартка Сүймөнкул мырзанын үй бүлөсүн чакырабыз. Бир кол чаап коюңуздар. Супер Сүймөнкул стартта! Чоң эсептейбиз, кеттик! Үч, эки, бир, кеттик! Сүймөнкул, башталды! Тартынат го. Чуркан, чуркан. Карманып калбай, жок, барып туруп эле сүзүш керек. Сүзүш керек. Бир, эки. Азамат. Үч. Үчүнчү шар кетти. Сага төрт. Жакшы эле, жакшы эле, жакшы эле. Беш. Болуң, болуң, бат баттан. Ой, кайра келип. Кайра, кайра, чуркап келип, кайра, кайра. Оруктамай жок. Кайра, кайра, кайра. Жетишкенге аракет кылып чуркай берет, болбой калса. Ушундай. Алты. Болуң, болуң, давай. Алысыраак чыгып кетти. Жети, жети, жети. Болуң, болуң, аракет кылып жетебиз. Дагы кайра чуркап келери барасыз. Бат баттан уже аз калып атат, секундтар кетип атат. Ойлоңуз, ойлоңуз, ойлоңуз. Боң, боң, боң. Жети. Жок. Жетинчи шар жарылды. 8. Экөө калды. Боң, убакыт, убакыт. Чуркап, чуркап бара бер уже дагы. Мәссаған! Аз калды. Эмне болду? Дем жакшы элеби? Дем жакшы элеби? Жакшы эле, жакшы эле. Боң, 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 уже жетпей калат убакыт. Артынан бирөө кармаш керек. Болбой кайра. Жакшылап секириңиз. Бирөөң келип артынан жөлөгүлө. Бирөө калды. Чыгып жөлөп турчу. Тогузунчусу. 9. Соңку. Да, бирөө бар экен. Бирөөдү ушуну жарып коюңуз, болду, утабыз, болуңуз. Соңкусу калды. Хой! Минутта бар, минутта бар, болуңуз, болуңуз, болуңуз. Жакшы, катуу кармап туруш керек. Ушундай кармап тургула. Ой! Молодец! Лиманкул аке, монтип каласызбы? Супермен. Лиманкул аке. 90 секунд деп айттык эле. 90 Жакшы элеби, байке? 3 минут 1 секунд. Кол чабуулар! Кандай экен? Кыйын экен. Кыйынбы? Азыр сезимдериңиз кандай болуп атат? Супермен болуш. Кыйын экен супермен. Кинодо биз жөн эле жыргап коебуз, суперменде иш оор бекен? Ооба. Байкасаң, сиз 10 эле шар алып, Кудайдын кутту күнү самолет кармайт. Кемелерди жылдырат. Кыргыз супермен Сүймөнкулга кол чабуулар. Азаматсыз, азаматсыз. Эми азыр отургула да, калгандарыңар 3 мүнөттөн да ашып кеткиле де ойлонуп отурмун. Ар бир мырза өз үй бүлөсүндө супермен. Ал эми түгөйлөрдүн супермени ким боло турганын азыр байкайбыз. Стартта Улук Сапаров, Улук мырза. Айттыбы келинчекке ыкмаларын? Айттыңызбы, суперменим, сен менин суперменимсиң? Сабайм дейт, азыр утпасаң сабайм дейт. Бирок болгонун үстүндө 80 эле секунд бар, ошон үчүн жакшылап аракет кылабыз. Ким билет балким, 80 секундта 10 шарды жарып таштайт азыр Улук мырза. Даярбызбы? Биз менен чогуу санайбыз, кеттик. 3төн баштайбыз. 3, 2, 1, баштадык. Опа! 1 2 3 4 5 Жетишесиң, жетишесиң. Жакшы, жакшы. Баары удачно кетип атат булардыкы. 6 7 7 8 Шашпа, шашпа. Да, 80 секунд, 50 секунд болду. 9 Шашпа, Улук. Эс ал, эс ал, кой тур. 60 болду. Ане, ане, ашып кетти, жана жок. Жок, кой тур, кой тур. Кой тур, кой тур, кой тур. Браво! Баракелде. Мына үй бүлөлүк ыкма деген ушул да. Тактика. Даана 1 мүнөт жана 7 секунд. Кол чабуулар, кол чабуулар. 80ге жеткен жоксуз ошондо. 80ге жеткен жоксуңар. Деги эле азырынча силер азаматсыңар. Мына ошентип 75 секундта 10 шарды жарам деп биздин Кайрат суперменибиз турат астыбызда. Кайрат супермен. Мен Кайрат супермен барбы? Келди. Даярсызбы? Канча жылдан бери супермен болуп иштеп жүрөсүз? Боло элекпиз пока. Анда эмесе Чыгып кетпесек эле. Жаңылайбыз. Өзүңүздүн жеке супергермениңизди колдоп койдуңуз да? Ооба да. Не деп, не деген сөздөр менен колдодуңуз? Ар дайым, кандай күндөрдө болсо дагы, мен жанында болом. Ай, жакшы, жакшы. Даярбызбы? Чогуу санайбыз. Үч, эки, бир. Баштады. 10дан ашар 75 секунд. Давай, о, молодец, давай. Сиз секирип ашып кетчү элексиз кайра. Давай, давай. Бол, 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 бол. Оба! Бол, эки. Үчүнчү топ кетти. Эки. Үчөө кетти. Бол, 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 батыраак, батыраак, Кайрат, батыраак. Төрт. Давай, давай, давай. Негизи төш менен жарыш керек, төш менен. Бол, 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 давай. Бешинчи шар. Төш менен, төш менен. Бол, бол, бол. Чурка, чурка. Кайрат, батыраак. Бол, бол. Алтынчы кетти. Ой! Бол, бол, Кайрат, давай. Жетинчи топ. Түртүп атышат балдар, түртүп атышат. Жетинчи, жетинчиси бол. Жетинчи. Молодец, давай. Бол. Чурка, чурка. Сегизинчи топ кетти. Давай, давай. Давай, эки калды. Тогуз. Эки калды, бол. Сиз бурулганда кайра балдар жылдырып коюп атат. Тогузунчу кетип атат. Давай, давай, бол, бол. Дагы бирөө калды. Бол эми, бол, бол. Акырында уа деген үндү ким чыгарды? Канча болду дейсиз? 1 мүнөт 17 секунд, туугандар. 70 эмес, 77 болду ошондо бизде. 1 мүнөт 17 секунд. Ал эми бул тарапта 1 мүнөт 7 секунд, 3 мүнөт 1 секунд. Тиги каршы эч ким өзүнүн түгөйүнө даана так тапкан жок. Ошондуктан биздин экстра шартыбыз ишке ашат. Эң аз секундада болгондо 1 мүнөт 7 секундта 10 шарды даана так жаргандыктан Улук мырзанын үй бүлөсүндө бир упай. Улук чыныгы супермен деген наамды утуп алдыңыз дагы, силердин үй бүлөгө дагы бир упайды тапшырдык. Ошо менен Улуктун үй бүлөсүндө эки упай бар. Алдыда жеңилдерди сынай турган мыкты оюнубуз стартта. Биз менен болуңуздар Улуттук телерадио берүү корпорациясында. Түгөйлөр таймашы, биз улантабыз, кеттик! Шопоков Эко Сити турак жай комплексине кош келиңиз. Бул жерде сизди эмне күтөт? Жашылдандырылган аймактар менен гармонияда бактылуу жашоо мүмкүнчүлүгү. Заманбап дизайн жана экологиялык тазалыктан пайда болгон комфорт. 4 блок, 14 кабат, сейсмикалык жактан талапка жооп берген монолиттүү корпус. Үйүңүзгө табигый жарыкты жана бейпилдикти тартуулаган чоң терезелер. Сергек жашоо үчүн оюн аянтчалары, олимпиадалык стандарттындагы бассейн, вело жана чуркоо жолдору, жашыл паркы бар, табият койнунда жашоо мүмкүнчүлүгү. Дөөлөт курулуш компаниясы уникалдуу сунуш тартуулайт. Батирди даяр ремонту менен 15 жылга чейин бөлүп, пайызсыз жана баштапкы төлөмсүз сатып алсаңыз болот. Жапон технологиясы менен өндүрүлгөн номер 1 жалайыктар Мини-Вини сиздерди кызматташууга чакырат. Мини-Винини күнүмдүк жашоодо гана колдонбостон бизнес кылсаңыздар да болот. Ал эми кененирээк маалыматты Мини-Вини KG баракчасына кирип билип алсаңыздар болот. Ар бир эне баласына ыңгайлуу чөйрө түзгүсү келет. Мини-Вини ымыркайлар үчүн кемчиликсиз сапатты жана кайталангыс ыңгайлуулукту айкалыштырган атайын жалаяктарын иштеп чыкты. Жалаяктардын өтө жука дизайны балаңызга эч кандай ыңгайсыздык жаратпастан, укмуштуудай ыңгайлуулукту камсыз кылат. Мини-Винни жалаяктарын тандаңыз жана балаңызга камкор чөйрө түзүңүз. Сүйүктүү көрөрмандар, алдыда айымдар үчүн даярдаган оюн. Баары калыс болуш үчүн бир айымдарды гримеркага узатып койдук. Алардын кабары жок. Бул жакта бизде кутулардын ичинде толтура нерселер бар. Биз чектелүү минут беребиз, ошонун ичинде молордун баарын табып бүтүш керек болот. Ал эми таба алабы, таба албайбы, анын баарын чогуу байкайбыз. Ага чейин болсо биз мырзаларды жаныбызга чакырып алалы дагы, мырзалар менен соодалашабыз. Келиңиздер. О, кана эми кимдин жубайы? Базарда жүргөндө бир кыдырдыңыздарбы, э? Көрүп алалы. Урматтуу көрүүчүлөр, бул оюнубуз атайын айымдар үчүн даярдалган. Столдун үстүндө 10 даана айнектен жасалган кутуча коюлган. Кутучалардын ичинде жандуу, жансыз, жыттуу, жытсыз жандыктар жана заттар коюлган. Айымдар көзү таңулуу абалда кутучанын ичинде эмне жайгашканын колдун жардамы менен табуу керек. Болгону убактысы 90 секунд. Жолдоштор болсо ушул убакыттын ичинде жубайы канча кутучаны туура табаларын анык айтыш керек. Туура тапкан түгөлөргө кайрадан бир упай беребиз. Байкадыңыздар, 90 секунд. Бул 1,5 мүнөт. 1,5 мүнөттүн ичинде канчасын даана табат. 1,5 мүнөт бүткүчө, эгерде таппай атса, кийинкисине өтө бер, кел кийинкисине аракет кылып көр деп өзүңүздөр башкарып турсаңыздар болот. Эң негизгиси табатканда сөз менен айтуу иймей жок. Ай, бул айтеке жок. Упай кемитилет. Мындай даамдап көр, тиштеп көр деп айтсаңар болот. Даамдап көр, тиштеп көр, жулуп көр, кармап көр десеңиздер болот. Бирок даамдап көрсө болот экен да. Болот. Жыттап көрсө болот, даамдап көрсө болот. Ушундай. Анда сизден баштай берели. Урматтуу Сүймөнкул мырза. 1,5 мүнөттө канчаны табат деп ойлойсуз? 8-ни табат деп ойлойм. Мадина 8-ди, э? Ооба. Кайрат мырза, Улук баарын эле табат. Канышай 10-ду табат. Ооба. Бышканбы? Бышкан. Ал эми жаңылайм? 9. Жаңыл 9. Өзгөртөбүзбү? Жок, жок. Мадина 8, Жаңыл 9, Канышай 10. Эң аз айткан баштайт. Мадина баштайт. Андан кийин Жаңыл улантат, андан Канышай жыйынтыктап көрөт. Байкайлы. Анда эмесе келиңиздер, биздин ассистенттерге айталы, Жаңыл Мадинаны алып келиңиздер. Гримеркадан Мадинаны алып келели. Мадинаны чакырабыз. Мадина, даярсызбы? Сиздин жолдошуңуз айтышы боюнча 90 секундтун ичинде 8 даана табышыңыз керек, болгону 10 куту бар. Даярсызбы? Аллергияңыз жокпу? Жок. Көрөрмандар даярсызбы? Чогуу санайбыз. 3, 2, 1, баштадык. Капуста. Капуста таптык биринчисин. Колуңузду алып туруңуз. Дан жыттап көр, жыттап көр. Колуңузду алып туруңуз. Дан. Колуңузду. Дан. Жок. Даамдап көрсөң. Будай эмес. Чөп. Чөп эмес, тапкан жоксуз. Кийинкиси. Жыттап көр. Жыттап көр. Даамдап көрсөңүз да болот. Горох. Жок. Тиштеп көрсөңүз да болот. Колун кечке кармап албаңызчы. Мына жылдыргандай эле кармап туруңуз, э? Будай. Жок. Жыттап көрсөң, жыттап. Кийинкиси. Ох, дейсиз го. Даамдап көр, даамдап көр, даамдап көр. Туз. Тура. Таптык. Кармай бер. Ай, ай, колду алып туруңуз. Бул жүгөрү. Тура. Жүгөрү, тапты. Мунусун кара. Колду алып туруңуз, өзү кармайт. Бул күрүчпү? Күрүч таптык. Туп тура. Колду алып турсаңыз өзү салат, э. Айнек эле жетип коесуз. Бул деле суюк мындай нерсе экен, э? Колду алып туруңуз, колду алып туруңуз. Оозуна салып бербейсиң. Жок, даамдап көрө берсе болот. Бул жерде оюнда табыш керек. Эмне экен? Топурак. Жакындады. Топурак. Топурактын тайкеси. Жакындады, жакындады. Цементпи? Жок. Ай, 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 ай. Цемент деген топурактын бөлөсү да. Топурактын тайкеси деп аткам да. Көзүңүздү ачып берсеңиз болот. Бул деген кум болчу. Кум болчу да, кум. Кана келиңиз. Капустаны таптык. 1. Бул чай болчу. Чай таппай калдыңыз. Гречка 2, туз 3. Гречканы таппай калдык. Гречканы таппай калдык, э. Капуста 1, туз 2, жүгөрү 3, күрүч. Күрүч 4. 4-тү. 4 болуп калды тилекке каршы. Даярбызбы? Кармап алыңыз, даярданыңыз. 3, 2, 1, баштадык. Самын. Жок. Самын эмес. Даамдап көрсөңүз болот. Жок, кийинкиси. Кийинкиси? Самын. Жок. Жок. Кетчуп. Туура. Кетчуп таптык. Мына колуңузга кол артчы берип коеюн. Кум. Кум таптык. Экини таптык. Мессага. Кармай кайра турдум. Эми даамдап көрүңүзчү. Тапкан жокпуз. Андан кийинкиси? Творог. Жок. Жыттап көрүңүз, даамдап көрүңүз айтканда. Топурак. Топуракты туура таптык. Жүгөрү. Жүгөрү. Кол тутуп алыңыз. Колуңузду арчып алыңызчы, колуңузду арчып алыңыз. Айна. Жок. Колдоносуң деле. Чайды. Манка. Жок. Жок. Манка айтпайсыз. Даамын татып көрсөңүз болот. Туз. Туз туура. Туп-туура таптык. Андан кийинкиси? Гречка. Туура. Чөп. Жок. Жакшылап. Чөптүн бир түрү албетте. Бул деле чөп эми албетте. Күндү колдоносуз. Чай. Чай. Туура. Таптык. Акыркысы. Капуста. Капустаны туура таптык. Таба элегиң. Таба элегиңизди. Мына муну таба элексиз. Жидкое мыло. Жок. Кетчуп. Жок. Кетчуп таптыңыз да сиз. Акырын көзүңүздү ачыңыз. Эмнени кармап атканыңызды көрсөтүп коелу. Толуктон коркосуз деген ушуну айтканбыз да. Бул деген келечектеги толук болмок дегилечи. Жылдыз болуп кетип түгөлөр таймашына катышып мындай. Арчы бересиз, арчы бересиз, ошого арчы бересиз. Арчы бересиз. Эми санайлы. Жумуртка табылган жок, кетчуп табылды, э? 1. 1. Кум. Кум таптык 2. Күрүч. Таппай калдык. Топурак тапты 4. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Дагы бир ирет санап коелу. 8 болуп калды. Бизде жумуртка менен күрүч табылбай калды. Калган болду. 8 болуп тур анда. 9 деген? Негизи 9 деген эмес, бирок 8 таап калдык. Эчтеке эмес. Кол чабуулар. Даярбызбы? Биз менен чогуу санайбыз. 3 деп баштайбыз, макулбу, э? Кеттикпи? Кана кеттик. 3, 2, 1, баштадык. Карма. Эмне бул? Айт. Капуста. Туура. Капуста таптык. Кийинкисин колуна байлай. Ичине. Бияка сал, бияка сал. Жыттап көрсөң болот. Чай заварка. Туура. Чай 2. Кийинкиси мына колунда бар, колунда. Гречка. Туура. 3. Жытына мүнөт коя. Катырат да тамакты күнүгө. Туз. Тузду таптык. Кукуруза. Туура, жүгөрү. Жүгөрү таптык. Дүмбүл. Мака. Даамдап көрсөңүз да болот. Жерди топурак. Шашпа. Топурак. Туура, топурак. Кийинкисин сал бер ошол жака. Деген күрүч окшойт. Ооба, туура, күрүч. Сен ошого сал. Топурактын тууганы. Кум. Так, кийинкиси шашпа. Колуңду абайла. Акын сал. Жеп көрсөң болот. Эми кол бар. Кетчуп. Туура. Акыркысы калды, акыркысы. Неме бул? Жакшылап көр, жакшылап. Эч даамы жокку. Арзанын алып алышкан турбайбы. Мен кымбатын алып келем дейм сага. Жакшысын. Жакшысын. Акыркысы. Жакшылап көр, жакшылап көр. 9 секундалар калды. Биринчи колуңузду ачып. Топурак менен эле баарын уруп салмак эле. Мен таң калып калдым, деги эле жумуртканын деги эле табигый өзүнүн даамы жок да. Силер арзанын алган турбайсыңар. Мен кымбатын алам дегенде улук алган жактан барып алып көрүш керек экен. Сиз алган жумурткада шекер даамданат окшойт, э? Жумуртканын өзү 10 деп айтты эле улук, бирок сиз 9-ду таптыңыз. Бул да жаман эмес. Сүйүктүү замандаштар, Мадина 8-ди табыш керек болчу, 4-тү тапты. Жаңыл 9-ду табам деп туруп 8-ди тапты, ал эми Канышай 10-ду табыш керек болчу, 9-ду тапты. Тилекке каршы бирөө да жеткен жок, бирок көп тапкан утат. Ошондо 10дун арасынан 9-ду тапкан Канышайга, демек, дагы бир ирет Улук Сапаровдун үй бүлөсүнө дагы бир упай. Браво! Түгөлөр таймашынын башкы демөөрчүсү болгон Дөөлөт курулуш компаниясынан эң мыкты сунуш бар. Сиз көптөн бери үйлүү боло албай жүрсөңүз, үйгө жете албай жүрсөңүз, Дөөлөт курулуш компаниясы жакшы шарттарды сунуштайт. Анткени баштапкы төлөмү жок, 15 жылга бөлүп төлөп, сиз үйлүү болуп каласыз. Болгону алдыда турган номерлер аркылуу байланышып, Дөөлөт курулуштан үйлүү болуңуз. Мына ошентип, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чейрек финалыбыздагы төртүнчү оюнубузга келип калдык. Азыр болсо 3 упайдын тагдыры чечилет. Оюндун шарты боюнча бардык катышуучуларга, биздин көрүүчүлөргө түшүндүрүп кетели. Бул оюнга жубайы дагы, жолдошу дагы катыша алат. Катышуучулардын колуна маркер жана доска берилет. Биринчи жолдошу же жубайы, айырмасы жок, баштайт. Алып баруучулар сөздү көрсөтөт, ал эми сөздү катышуучу доскага сүрөт кылып тартып бериш керек. Түгөйү болсо кайсы сөз экенин табыш керек. Жалпысынан ар бир үй бүлөгө 2 мүнөт убакыт берилет. Жубайына, жолдошуна 1 мүнөт, жубайына 1 мүнөт убакыт. Көп сөздү тапкан түгөйгө 3 упай ыйгарылмакчы. Албетте эле, ушул күнгө чейин бизди ар дайым көрүп аткан көрөрмандарыбыз шартыбыз менен тааныш. Упайы эң аз түгөй баштайт. Аларга баштоого мүмкүнчүлүк беребиз. Азыркы учурда Улук Сапаровдун үй бүлөсү эч кимге моюн бербей 3 упайды ээлеп аткан кези, ошондуктан бул жакта 2 түгөй, айырмасы жок. Джентльмендер, кимиңиздер баштайсыздар? Ким, кайсы үй бүлө биринчи баштайт? Экөөңүздөрдүн бирөөңүздөр баштасаңыздар болот. Сүймөнкул мырзанын үй бүлөсү чакыралы, келиңиздер. Кол чабуулар. Ардактуу көрөрмандар, азыр эми эң маанилүү оюнга келип жеттик. Келиңиздер, баарыбыз чогуу санайбыз, макулбу? 3 деп туруп, 1ге чейин катуу үн чыгарып туруп. Кана, 3, 2, 1. Баштадык. Биринчисин чийиңиз. Алма. Туура. Биринчисин таптык. Экинчиси. Таңка. Туура. Экинчисин таптык. 3. Мессага. Кылыч. Туура. Үчүнчүсүн таптык. Тоо. Туура. Төртүнчүсүн таптык. Тос балтасы. Кийинкиси. 6. 6. Машина. Машина дедиңиз, э? Унаа. Унаа, туура. Унаа. 7. Бешинчи сөздү таптык. Стоп! Стоп! Стоп. Азырынча 5, э? 5 сөз. Алмашабыз. Алмашабыз. Жок, азыр мону билип алалы, бул эмне деген сөз болду экен? Нан дейин дедим эле. Нан? А, нан беле. А бул эмне эле? Бул принтер эле мынтип басса бияктан кагаз чыгып кетет. Ошону айтсам түшүнбөй койбоду, басасың кагаз чыгат десем. Көрсөтсүң. Принтер деген сөз болчу экен. Сонун. Биз 8-ден баштайбыз. Кеттик. Кол чабуулар. Ат или ит? Не дедиңиз? Ит, туура. Кет, 9-унчусу. Бери өтүңүз. Сиз бери өтүп алыңыз, Мадина. Бери өтүп алыңыз. Камераны тосуп колдосуз. Бере керек. Бул мышык. Туура. Охо! 10. Бат-баттан, бат-баттан. 11. 11. Бат-баттан. Бат-баттан деп кыйкырып атат бул жакта. Үнүңүздү, добушту бийик чыгарып коюңуз. Орок. Жок. Или кылыч. Жок. Ай. Бычак. Жок. Банан. Туура. 12. 12. Кагаз. Жок. Айнек. Жок. Бул эмне эле? Борсок да бул. Борсокту мындайдан тартпайт эле. Муну деген мужской борсок деп коет. Э? Жалпысынан эсебин чыгарабыз. Сүймөнкул мырза өзү 5 сөздү тапты, жубайы болсо 3 сөздү туура тапты. Жалпысынан 8 упай бар. Чечүүчү оюнубуздун экинчи катышуучулары кана эмесе Кайрат мырза менен Жаңылдын үй бүлөсү даяр турушат. 3 упайдын тагдырын чечебиз. 3, 2, 1. Баштадык. Алма. Жок. Помидор. Дагы айт, айт. Арбуз. Айт. Туура, туура, дарбыз. Таптык. 1. Жок, башка. 14, 15. Акул. Акку. Туура. 2. Сүйлөбөңүз, сиз эми окуңуз. Кийин, кийин. 16. Жок. 17. Месса. Айт. Чымчык. Жок. Айт. Комуз. Туура. Комузду 18. таптык. 18, 19. Жок. Жок, сиз андай кылбаңыз. Мен айтканды тартыңыз. Жок деп бербей. Мына 19-ду тартыңыз. Айы. 19. 18 эмес, 19. Тоо. Жок, дагы айта бер. Толкун, көл. Стоп. Бул эмне эле? Айыл. Бул айыл эле. Караңыз, айыл дегенде ана дарыя, тоону тарттык. Бирок сүйүктүңүз кыйын экен. Жок, мен муну таппайм деп. Башкасын бери. Мен да буякта кичине шекший баштадым, жакшы эле. Жок, бирок экөө бири бирин аябай жакшы түшүнөт экен. Анткени карасаң, мына комуз дегенди. Бул жана менин ручкамдай болгон комуз экен да. Алмашкыла. Алмашабыз. Бизде болсо азырынча 3 упай, 3 сөздү туура таптык. Чогуу даярбызбы? Кеттик. 3, 2, 1, кеттик. Баштадык. Көрүнүп атабы? Телевизор. Кийинки, кийинки. Кийинкисин тарта бергиз мынакей. А, газ, газ. Газ, таптыңыз, газ. Таптык. Айыл. Асман. Туура. Охо, 2. Сүйлөбөңүз. Бакча. Жок. Сур. Кийинкисин дагы 22. 23. Стоп. Стоп. Телефон. Телефон тапты, жазып коюңуз телефон деп, макул. Телефон табылды. Мага эң кызыктуусу бул сиз р деп жаздыңыз бул жерге. Ошондо бул эмне эле, айтып койсоңуз? Бул көл болчу. Бул Ысык көл болчу да. Ошондо бул р деген эмне эле? Зонтик, кишилер тартып карап калды. Бул зонтик. Зонтик болчу. Бул адам болчу, э? Адам жетишпей калды бул жолу. Мондай туруп алып ойлонуп аткан адам турбайбы бул, э? Суга секирейин деп аткан окшойт да болчу. Же монтип турабы? Бул үй бүлөдө жубайы 3тү тапты, жолдошу 3тү тапты, жалпысынан 6 сөздү туура таптык. Рахмат сиздерге. Сонун түгөй экенсиздер, үлгү алчу түгөй экенсиздер. Ордуңуздардан орун алып бериңиздер. Биз улантабыз кезектеги атаандаштар. Улук Сапаровдун үй бүлөсү келатат. Кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. 3, 2, 1, кеттик. Түнбү? Жок. Ай. Жок, кандай эле эмеси бар? Телефон, айфон. Телефон. 24. Айфон дедик. 1 табылды. Телевизор. Туура. 25. Кол, манжа. Жок. Шакек. Туура. 26. Жок. Туура. Бакпы? Жок. Жок, буттары. Эшек. Ат. Жок. Кой. Илгери. Уй. Илгери, илгери. Төө. Илгери. Кийинкиси 27. Жок. Динозавр. Менимче нормальный динозавр тартты. Сиздики ошондо 5 буттуу динозавр му? Билбейм. Же алды куйругу динозавр болуп кетпесин. Канча сөз болду? Үчөө да. 3тү туура таптык азырынча. Алмашалы. Кезек сизде. Телевизор. Улук тартат, сүйүктүүсү табат. Кеттик. 3, 2, 1, баштадык. Ол эми билбейм. Көпөлөк. Ошондон кичинекейирээги. Чиркей. Чоңураагы. Шайтан көпөлөк. Чымын менен неме? Ары. Болду, кийинкиси. 28. Шайтан көпөлөк. Бул деле кичинекей эле, мындан. Сүйлө, сүйлө. Чиркей. Тура. Тура. Чиркей тап. Бирди таптык. Бакалы. О, тура. Кантип таап алдыңыз? 32. Кулактары. Коён. Тура. Сүйлөбөңүз, э? Ос менен сүйлөмөй жок, айткан болбойт. Ай. Тура. Бул эмне эле ошондо? Эшек. Эшек сыяктуу бүркүт. Бул негизи бүркүт болчу да. Кабагын тартып аткан да бүркүттүн. Мондай бүркүт көрдүңөр беле? Бүркүт. Мол эмне эле? Кайсы? Бака. Бака болду. Сиз могу бака экенин кантип алдыңыз? Билбейм, окшоштурдум. Ошо буттарын. Муну деген сиз жаңы эле чиркей менен неменин ортосунда энип аткам да. Ошо чымын деп алдыңыз. Көпөлөкүнө чымын деп албадым, айта албадым. Бул чымын эсептелинген жок. Бул чиркей экенин кантип таптыңыз мисалы үчүн? Тиги окшош болбоду, тиги биринчиси карабайсың. Жок, мен эме деп ойлодум башында, жана стрекоза бар го. Инелик. Ушунда канча болду? 1, 2, 3-тү биздин Улук Сапаров мырзанын жубайы тапты. 1, 2, 3-тү Улук тапты. Кол чабуулар 6. Бул жерде аябай маанилүү бир нерсе бар. Сүйүктүү күйөрмандар, бизде 24 жеңүүчү түгөйлөр тандалган. 24-тү 3кө бөлгөндө бизде 8 эфир, 8 чейрек финал жана 8 жеңүүчү болот. Ал эми барыңыздарга эле маалым, бизде ар бир берүүдө 3төн үй бүлө катышкандыктан биз шартыбыз боюнча ушул чейрек финалдын арасынан упайы тең болуп калган бир түгөйдү дагы кошуп алууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Азыркы учурда ушул көз ирмемге чейин Улук Сапаровдун үй бүлөсү 3 упай чогултту. Соңку жарышта утулуп калышты. Ал эми дагы бир түгөй 3 упай алды. Ал Сүймөнкул жана Мадина. Сүймөнкул менен Мадина 3 упай алды. Ал эми 3-3 болгондуктан бүгүнкү чейрек финалыбыздын биринчи берүүсүндө жарым финалга 2 түгөй өтөт. Ошоң менен кийинки чейрек финалдардан болгону бирден гана жеңүүчүгө бизде мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошондуктан бүгүнкү берүүбүздү 2 үй бүлө жеңди. Кол чабуулар. Үчөөңүздөр тең барыңыздарды ортого чакыралы. Бир кол чаап коюңуздар. Үй бул жөн эле түнөй турган жай эмес. Ал жашоо турмушубуздун ажырагыс бир бөлүгү. Ар бир чарчы метре сүйүүгө жана кам көрүүгө толгон дөөлөт курулуштун дүйнөсүнө кош келиңиз. Биз жөн эле катардагы бир үйлөрдү курбайбыз. Балдардын бейпилдиги, аман-эсен чоңоюшу үчүн ыңгайлуу ак өргөлөрдү куруп, күлкү менен кубанычтарга толгон жайлуу үйлөрдү салып жатабыз. Биз сиздер кыялданган үйлөрдү куруудабыз. Жаркыраган ак өргөңүздү жаратабыз. Биздин ар бир аракетибиз бул бакыт көлүнүн бир тамчысы гана. Дөөлөт курулуш ар бир үйдө. Ар бириңиздерди колуңуздарды кармап коелу. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Сүйүктүү көрөрмандар, анда эмесе биз сиздер менен коштошпойбуз, болгону бир жумага чейин күтө туруңуздар. Кезектеги чейрек финал оюну силерди күтөт. Чейрек финалдарда сиздерди мындан дагы кызыктуу оюндар менен эфирлерге чакырмакчыбыз. Кымбаттуу көрүүчүлөр, биздин түгөйлөр таймашынан эфирден алыстабай туруңуздар. Эмки жумада көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Бул түгөйлөр таймашы.